Ош – Бишкек автожолунун 660-километринен Космонавттар проспектисин, Ош шаарынын 4 километр 800 узундуктагы жол, ошонун 4 километри Кара Суу районунун территориясында, Шарк айыл өкмөтүнүн балансындагы жол болуп эсептелет. 800 метри Ош шаарынын территориясында болгондуктан, Ош шаары 800 метрин азыр бүтүрүп коюп отурушат. 4 километрдин ичинде 3 километр 400 жерде азыр эни 8 метр, земполатынын баардык ширинасы 12 метр болгон жол бүтүп атат. 3 километр 400дө бир көпүрөсү бар ичинде. Бул иштер былтыркы жылы октябрь айында тендери бүтүп, ушу ноябрь айларында башталган. Башталып, эми азыр ушул 1-ноябрь, 30-октябрда пландаштырып атабыз бүтөт деп. Азыр Шарк айыл өкмөтү проект түзүшүп, долбоорлошуп, проектировщиктер берди. 10 күн болду деп атат. Съемщиктер келип, булардын да тендери бүтүп, проект жасап атышат. Эгер ушул проект бүтүп калган болсо, 600 метрин эми кийинки жылы жасалат. Ага акча бөлүнүш, киргизиш маселеси пока карала элек. 600 метрге, 600 метрде эгер булар проектисин бүткөн болсо, тартип боюнча же өздөрү жасаш керек, айыл өкмөт өздөрүнүн күчү жетпегенде, ушул жолго окшоп туруп биз дагы капиталдык салымдар беренесинен карап, 600 метр бүтүрүп беребиз, анын ичинде дагы бир көпүрөсү менен. 600 километр, 600 метрге чейинки жол 3 километр 400, жалпы 4 километр деп атпаймынбы, ошонун 600үнүн эң аягында темир жол бар. Темир жолдон бериге карап мечит бар. Ошо мечитте 600 метр бүтөт, наркы башталышынан ошо ортодо 600 метр да. Ошол 600 метри калып атат ал жерде, себеби элдер чыгып алган, снос болуш керек. Ошол маселелерин жергиликтүү бийлик чечиш керек. 100 миллион, 120 миллиондой акча каражат каралган.